Саламатсыздарбы урматтуу радио угуучулар. Биринчи радио төз эфирдеги берүүлөрүн улантат. Эфирде радио клиника 118 программасы, студияда Гүлбүбү Үсөнова. Күндөн күнгө коронавирустан айыккандардын саны көбөйүүдө, өлүм көрсөткүчү башка күндөрү катталып жатты эле. Бүгүн бактыга жараша мындай учур чыккан жок. Бирок адистер калкты дагы да санитардык эрежелерди мурдагыдай эле так сактоого чакырып жатат. Аларда Нидерландтар, Италия, Швейцария, Германия, Дания, Австралия жана Улуу Британияда коронавирустун жаңы түрү пайда болгону кабарланган. Кечээ күнү эле Малайзияда дагы, бүгүн болсо Тунис мамлекетинде 40 түрү чыгып жаткандыгы айтылды. Коронавирустун дүйнө өлкөлөрүндө табылып жаткан жаңы түрү канчалык коркунучтуу, анын клиникалык таасири кандай жана канчалык жугуштуу? Биз бүгүнкү программабыздын жүрүшүндө ушул суроолорго жооп алабыз жана коронавирус боюнча өлкөдөгү эпидемиологиялык абалды талкуулап, алдын алуу чаралары тууралуу дагы сүйлөшөбүз. Студиябыздын мейманы вирустук инфекцияларды көзөмөлдөө боюнча Республикалык илимий практикалык борбордун жетекчиси, медицина илимдеринин доктору Зуридин Нурматов. Зуридин Шарипович, саламатсызбы? Саламатчылык. Зуридин Шарипович, мына бүгүнкү күндө биздин өлкөдө ооругандардын саны азайып жаткандыгын республикалык штабтын маалыматтарынан көрүүгө болот. Бизде эпидемиологиялык абалды изилдеп, талдаган атайын эксперттер тобу иштеп жатпайбы бул күндөрү? Алгач ошо өлкөдөгү эпидемиологиялык абал тууралуу маалымат берип өтсөңүз. Жалпы дүйнө боюнча эле айтып кетсек, бир экөө сөздөн, мына өзүңөргө белгилүү, январда Кытайда башталган эле, ошону менен кайра бүт дүйнө жүзүнө таркалып, анан жалпы маалымат каражаттарында биринчи толкун, экинчи толкун деген дагы түшүнүктөр пайда болду да. Ошо экинчи толкуну деп могу күз айларында бүт дүйнө жүзү боюнча эле кайра жогорулай баштады да. Жогорулай баштаганда азыркы күндө эң негизинен могу Европа мамлекеттеринде жана Америка мамлекеттеринде өтө көп катталып атат да. Эң негизиден ушу дүйнө жүзүдөгү ооругандардын саны дагы ушуларда көп болуп атат. Андан кийин бир айтып кете турган нерсе, биринчи толкунга караганда булардыкы экинчи толкунда бир нече эсе көп катталды да ушул мамлекеттердечи. Ал эми Кытайдын өзүнө эле алып карай турган болсок, Кытайдын өзүдө азыркы күндө жалпы мамлекеттердин арасында караганда 80-чи орунда турат да. Биз Кыргызстан кичике эле мамлекет болуп туруп, Кытайдан өтө кичике мамлекет болгонубуз менен адамдын ооругандардын саны боюнча Кытайга жакын барып калдык да, 84-чү орунда болуп калдык. Биз болсо Кытайда 86.800 адам катталган болсо, биздики бүгүнкү күндө 80.000ден ашып калды. Бул деген азыр башында ушул оору катталган учурда негизинен биз бул оору кандай өзүнө алып жүрөт, кандай болуп кетет, мурдакы эле баягы грипп же болсо ОРВилердей эле болуп кетеби же башкачараак болобу дегендей дагы көп нерсени медиктер дагы, элдер дагы бул боюнча билбейт эле да. Себеби бул жаңы вирус. Мурда катталган эмес. Санан элдер бирок жазып атат, мурда эле бар экен деп турчу. Чындыгында бул вирус бар, бирок бул баягы түрү өзгөрүлгөн вирус болуп атат да. Азыркы бул вирустун өзүнүн аты бар, SARS-CoV-2 деп аталат. Ушул вирус адамдарга жугуп, адамдардан адамга таркалып, адамдардын арасында мондай түбөлүктүү жашап кала тургандай азыр жыйынтык кылса болот да. Себеби дүйнө жүзүдө уже 80 миллиондон ашып кетпеди адамдардын, ооругандардын саны да. Өлүмгө душар болгондордуку дагы 1.700.000ден ашыгыраак болуп кетип атат да. Эми биздин өлкөгө кайтып келсек, биздин өлкөдө эмне болду? Биздин өлкөдө ошол мартта башталган эле. Мартта башталгандан кийин кескин түрдө өсө баштаганда биздин мамлекетте ушундай иш-чараларды, каттуу иш-чараларды жасап, баягыдай өзгөчө абалдарды киргиздирип, адамдар бири менен бири байланышта болбой калып, мындайча айтканда бириден бирүүгө жугуу процессини биз мындай токтоттук десек болот да. Ошондо катталгандагы могу апрель айындагы көтөрүлүп бара жаткан бардык региондордо ошол кескин түрдө ылдыйлай баштады эле. Майдын бирлеринде өтө эле аз учур болуп калды. Андан кийин баягы экономикалык жактан калыбына келтирүү боюнча мекемелерди деп туруп бир четтен ача баштадык. Ошондон кийин кайра эле элдер кээ бири ишенип, кээ бири ишенбей ошол медиктердин айтып аткан эрежелерине көп сактабай койду да. Азыр моундай жыйынтыктап айтсак болот, ушул оорунун көбөйүшү, азайышы негизинен адамдардын ошо жүрүм турумунан байланыштуу болот экен да.
себеби бизге буга каршы кандайдыр бир вакцинабыз бүгүнкү күндө жок, же болбосо ошол ооруду кескин түрдө барып туруп түздөн түз ошо вирусту өлтүрө турган дарыбыз жок. Ошондуктан жүрүм турумдан эле деп азыр байкап атабыз да, могу уже 1 жылга жакындап калбады ошол жыйынтыктап алып караганыбызда. Андан кийин ошол элдер жакшы сактабай койгондон кийин июль айларында өтө көп учур катталды. Өтө көп учур катталгандан кийин ошол учурда элдер кайрадан өздөрү көзү менен баягы ишенбей аткан адамдар дагы көрдү да. Могу өзүнүн эле үй бүлөсүдөгүлөр ооруп атат, жакын эле адамдар каза болуп атат, ооруканада орундар жетишпей калып атат. Ошонун бардыгыга өзү көзү менен көргөндөн кийин элдин бардыгы буга эмесиге, баягы медициналык мекемелердин айткандарына, өкмөттөгү штабтардын айткандарына бардыгына кулак салып, мурдакыдай өзгөчө абал жок болсо дагы бүт бардыгы толук бойдон баягы той тамашаларды токтотту, чогуу жыйылып олтурмайды токтотту. Андан кийин көчөдө ошол убакта карасаңыздар, элдин бардыгы маскачан жүрүп калды. Колдоруну баягыдай дезинфицирующий каражаттар менен жууп, тазалап, аралыкты сактап, ушулардын бардыгы сакталды. Ошонун негизиде ойлоп көрсөңүздөр кайра эле жүрүм турум. Анан август айында, сентябрь айында өтө төмөнгө түштү. Кайра эле октябрь айында элдер бизде тез эле ушу унутуп калат окшойт да. Кайра анан кайра эле той, топур, ушундай нерселер өтө көп башталып кетти. Баягы мурдакы эле көнүп калган адатыбыз боюнчачы бул оору өттү кетти дегендей кылдырыпчы. Анан кайра эле буну менен оору октябрь айында өтө көбөйүп кетти да. Эми могул жерде бир салыштырмалуу нерселерди айтып кое турган болсом, мисалы үчүн 5 күндөн калып биз анализдеп дайыма маалыматтарды дагы чыгарып турабыз да. Ошондо октябрдын аягында 5 күндүктүн ичинде 21-ден 25-ине чейин 2840 адам ооруган болчу да. Ал эми ошол эле учурда мына бул ноябрдын акыркы эле эме декабрдын акыр жагына карайлы, мына 20-сынан 24-үнө чейин 934 эле учур катталды да. Бүт республика боюнча айтып атам да, бул республика боюнча ошого караганда азыр 3 эсе ылдыйга түштү. Бул дегенибиз эмне? Бул дегенибиз биринчи кезектеги бул эмне фактор ушуга таасир берди? Биринчи кезекте көпчүлүк элдер баягы кээ бирлери жугузуп алды дагы, ошону менен кээ бирлер ооруду, кээ бирлери жеңил формасы менен ооруду, кээ бирлер оорубай эле ошого каршы коронавирустун SARS-CoV-2 деген вирусуна каршы антителалары пайда болуп калды да. Себеби буларга азыр антителасы бар адамга ошол вирустар келип жукса дагы ал оору менен оорубайт. Антитела ошондон сактап калат да, буга организмге киргенден кийинчи. Ошол биринчи себептен болду. Себеби биз июль айынын башында июлдан августка чейин, августтун башына чейинки элдерден биз анализдерди алып көргөнбүз да, ушулар канчасында антителасы бар экен деп турупчу. Ошондо антителаларын карап көргөнүбүздө жалпы республика боюнча 31% антителалар бар экен да. Азыркы күндө андан да жогору болуп калды, 50-60ка жетип калды го деп ойлоп атам. Бирок экинчи туруну биз могул январдын акырында, февралда жасайбыз, ошондо дагы тагыраак билинет. Бул дегенибиз эмне? Бул дегенибиз мисалы үчүн ошол эле учурду алып калсак, августтагы учурда жалпы 10 адамга жукса, ошонун 3-өсү мындайча айтканда кепилденген түрдө алар оорубайт деген сөз да. Андан башкалары маска тагынып жүргөн болсо, андан дагы баягы жугуу процессини азайтат, аралыкты сактаган болсо дагы азайтат. Ошолордун гана негизинде келип чыгып атат да. Эми бул жерден дагы бул региондор боюнча алып караган болсок, эң көп азайганы бул түштүк региондорунда болуп атат да. Октябрда эмне үчүн? Себеби октябрда түштүк региондорунда кайрадан көбүрөөк катталгандагы, азыр декабрда азайып калды. Ошондуктан булардыкында көп болду. Ош шаарында 9 эсеге түштү да. Мисалы үчүн жанакы эле айткан учурларым менен 21-ден 25 октябрга караганда 20-сынан 24 декабрды салыштырып көрсөтүп атабыз да. 9 эсе түшүп калды да ошол жерде. Ош обласы 8 эсе түшүп калды. Жалал Абад обласы болсо 10 эсеге жакын, 9,18 эсе. Баткен обласы 10 эсеге ылдыйлады. Жалпы республика боюнча 3 эсе ылдыйлады да. Ушундай эме маалыматтарда булардыкы ошо биринчиси антитела, экинчиси андан дагы бир эмеси, күн суук болгондо
биз мындай деп неме божомолдогонбуз да, бул дагы коронавирус дагы ошол эле мурдакы сасык тумоо ооруларынын катарына кирет да. Кыш келгенде булар дагы өтө көп болуп кетиши мүмкүн деп айткан элек. Бирок бул жерде жакшы жери баягы көпчүлүк элдерде жеңил формасы менен же болбосо симптому жок эле ооруп калып туруп антителалар пайда болуп калды дагы. Ошонун негизинде экинчиси фактору бул кыш мезгилинде суук учурда элдер көп эле баягы көчөгө чыга бербейт, кафелерге барып көп эле адамдар менен чогуу отура бербейт. Ушул фактор дагы бир аз таасир этти окшойт да ушулардыкы. Андан эң негизгиси жанагы эле биз айтып жүргөн ошо масканы кийип жүрүү, аралыкты сактоо, колдоруну жууп туруу, ошолор дагы таасир этип атат да. Эң негизинен дагы эле адамдарга кайрылып кетерибиз, ошол эле айткан иш чараларды сөзсүз түрдө сактап туруу зарыл болот да бүгүнкү күндө дагы. Бүгүнкү күндө дүйнө жүзү боюнча моундай ылдый кетти деген маалымат жок. Дүйнө жүзү боюнча кайрадан кээ бир өлкөлөрдө эми гана эмеси баягыда эң туу чокусуна жетти, же болбосо өтө көп катталган учуру бүгүнкү күндөрү дагы катталып жатат да. Буга байланыштуу көпчүлүк мамлекеттер дагы жана карантиндик чараларды күчөтүп атпайбы? Дагы жаңы жыл майрамдарынын алдында да күчөп кетпесин деген ой мененчи. Анан ошол эле учурда мына башка мамлекеттерде айталы, ушул мына жогоруда да айтылды, Британияда, Данияда, Малайзияда коронавирустун жаңы түрү чыгып, бүгүн эле дагы Түштүк Африкадагы Тунис мамлекетинде дагы 40тан ашык түрү чыккандыгы тууралуу маалыматтар тарап атат. Демек, бул түр агрессивдүү түр деп айтылып атат. Көпчүлүктүн дагы тынчын алып кооптонуп турат да бул жагдайчы. Адистер негизи эле сиздер мына коронавирустун 1000ден ашык бир түрлөрү бар экендигин айтасыздар да. Бирок жогоруда азыр маалымат каражаттарына чыгып жаткан бул өлкөлөрдөгү коронавирустун жаңы түрү эмнеси менен өзгөчөлөнүп жатат мына. Анан калса мына Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму дагы жаңы түрүнөн кооптонуусун билдирип, сактангыла, коргонгула деген дагы бир чакырыктарын таштап атат. Британиянын ошол эле саламаттык сактоо мекемеси жаңы бул штамм мурдага караганда 70% жугуштуу деген дагы божомолун келтирип атпайбы? Сиз эмне дейсиз Илимбос ата? Туура айтасыз. Бул жерде кээ бир нерселерди жалпы элге айтыштын кереги барбы, жокпу дегендей да ой кетип калат да кээде. Себеби вирус бул өтө кичинекей нерсе, анан өтө өзгөрүлүп турат. Дүйнө жүзү боюнча жыл сайын 2800дөн ашыгыраак вирустардын жаңы түрү пайда болот да. Бул дегенибиз жанагы эле ошол эле вирус өзгөрүлүп, мурдакы касиетинен башкачараак болуп калат дагы, ошо жаратылышта жашай берет да. Бул дегенибиз ошо табигый эле көрүнүш да, бүт вирустарга тиешелүү нерселер да. Андан ошонун арасынан бирөө экөөсү адамга баягы зыян алып келе турган вирустар болуп калышы мүмкүн. Азыр ушул коронавирустагы өзгөрүлүп, мурда жарканаттардын денелеринде жашап келе турган болсо, азыр адамга өттү, адамга өткөндөн кийин бул адамга дагы ыңгайлашылып атат да. Муну жаңы ошо вирустун түрү пайда болду деп айтып койсок болот да. Мурдакы коронавирустардын түрүнөн бул айырмаланып турат. Эми бул айырма канчалык тез болот, кандай болот деген нерсени да азыр айтып кетип атасыз го. Англияда болуп атат, же болбосо Тунисте 40 түрү деп туруп, негизинен биз ушул боюнча бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун Европалык бөлүмү менен ар жума сайын эле моундай теле конференция кылып турабыз да. Ошол жердеги акыркы маалымат боюнча бүгүнкү күндө ушул эле азыркы жүрүп жаткан коронавирус SARS-CoV-2-нин 12.000ден ашык өзгөрүүсү байкалган. Бул биздин байкаганыбыз гана. Байкап, лабораториялык түрдө тастыктап, ушундай экен, моундай экен, бул түрү изилдөөдөн өткөндөрү гана да. Негизи вирустарды мындай деген дагы окумуштуулардын божомолу бар да. Вирус өзү сырткы чөйрөдө көбөйө албайт. Ал организмге киргенден кийин ошо клетканын ичинде баягы рибосомдор менен баягы белокторду синтезировать этип чыгарат го. Ошондой эле катарда буну дагы синтезировать этип туруп көбөйтүп чыгарат дагы. Бир эле клетканын ичинде 10.000ден ашык ошо вирусту көп чыгарат да. Бирок ошо окумуштуулар айтып атат, ошо 10.000 бир эле клетканын ичинен чыккандардын дагы ар бири бириден бириде кандайдыр бир кичинекей болсо дагы айырмасы болот деп да. Муну кандай деп түшүндүрсөк, мисалы үчүн дүйнө жүзүдө 7 миллиардтан ашык адам болуп отурган болсо, ошонун ар бири биринен бири айырмаланат да. Вирустардыкы деле ошондой. Бирок булар ошол эле вирус боюнча калууда. SARS-CoV-2 деген эле вирус боюнча калат да. Анын мындай кардиналдык баягыдай структурасы толук өзгөргөн жок.
анан касиети дагы барып өзгөргөн сайын бираз өзгөрүп кете берет да. Бирок толук боюнча өзгөргөн жок. Мисалы үчүн ошо жылдын башындагы эле, мисалы үчүн апрель, май, июндардагы эле адамдар жугузуп алып туруп ошого каршы антителасы иштелип чыгып калган болсо адамдарда, азыркы пайда болгон вирустарга дагы мындай вирустардан дагы жугузуп алса сактайт. Ошонун үчүн адамдарда мындай биз ишенимдүү эле айтып койсок боло берет да, кимде антителасы бар болсо ал кишилер оорубайт мындан ары деп турупчу. Себеби эч ким бүгүнкү күндө мондай толук далилдеп чыккан жок. Ошол эле Англиядагылар дагы айтып атат. Бул клиникага канчалык таасири берет экен ошо жаңысы дегенди толук далилденген жок. Оорлошу мүмкүн же жеңил болуп кетеби, аны дагы айткан жок да. Ошондой өзгөрүшү таасири бериши мүмкүн, бирок айтылган жок да. Негизи жаратылыштан мындай деген теория бар да. Ар бир жандык жашоо үчүн күрөшөт. Адам деле, ошол мисалы үчүн карышкырлар деле, вирустар деле, ар кандай бактериялар деле да. Бул вирус, азыр коронавирус SARS-CoV-2-нин бул дагы күрөшүп атат. Себеби бул мурда башка организмдерде гана жашап келе турган болсо, мисалы үчүн ошол эле жарканаттарда же башка организмде, азыр адамдын организмине түшүп калды. Бул жерде сөзсүз түрдө өзүнчө айтканда, мындайча жөнөкөй тил менен айтканда дүрбөлөңгө түшөт да. Ошол вирустарчы биз кандай чөйрөгө туш келип калдык деп туруп, ошондуктан башында башталганда сөзсүз түрдө баягы өлүмгө алып келүү учуру жогору болот. Оорудун оорураак өтүүсү жогору болот. Барган сайын булар бизге эми көп илимде деле белгисиз нерселер көп. Барган сайын булар өзүнүн ошол жерде жакшы жашап калышыга ыңгайлашат. Жакшы жашап калышыга ыңгайлашуу деген эмне? Биринчи кезекте булар өлүмгө дуушар кылууду азайтыш керек. Себеби ошол эле хозяйини өлө турган болсо, ал вирус андан ары таркала албай калат. Бул ага эмесиге, мындайча айтканда, негизги жашоо үчүн күрөшүүдөгү максатыга туура келбейт. Экинчиси, ал өтө оор оорубаш керек. Өтө жеңил эле ооруп туруп, анан жеңил эле адамдан адамга жуга турган болсо, булар негизги вирустардын жашоо үчүн күрөшүүдөгү стратегиясына туура келет да. Бул негизги багыты ошондой да. Эми бүгүнкү күндө биз деле адамзат деле буга каршы ар кандай эмелерди, вакциналарды иштеп атабыз, башка иш чараларды колдонуп атабыз. Ошондуктан бүгүнкү күндө анан могу Англиядагы айтып аткан боюнча дагы бир канча маалыматтарды кече дагы беришти. Ал жерде мындай деген маалыматтар дагы болуп калды да. Азыр коронавирусту өзүңүздөргө белгилүү, эң көп буга чалдыккан дегендерибиз эмне? Жугуп калат, бардыгына эле бирдей эле жугат. Жаш балдарга да, чоңдорго да. Бирок ооруганда чоң улгайган жаштагылар көбүрөөк ооруп атат да. Жаш балдар дээрлик оорубай атат. Мисалы үчүн 0-дөн 9 жашка чейинкилер, андан кийин 10-дон 20-га чейинкилер дагы аз ооруйт да. Андан жогору 40-тан жогору жаштагылар, анан айрыкча ар кандай оорулар менен ооруп аткандар көбүрөөк ооруп атат да. Бирок англичандар айтып атат, бир аз эме байкалып атат деп атат да. Булар жашырактар дагы 10 жаштан 20 жаштагыларда дагы булар ушул түрү менен ооругандардыкын мындай салыштырып көргөнүбүздө көбүрөөк экендиги бир аз байкалууда деп. Бирок толук далилдене элек да. Баягы статистикалык, өзүнчө да биостатистикалык обработка деген түшүнүк бар да илимде. Аны менен толук далилдеп ушундай экен деп туруп бүгүнкү күндө чыгар элек. Анан тезирээк жугушу мүмкүн экен деген дагы эмелерди, божомолдорду айтып атат. Бирок толук далилденген жок да бүгүнкү күндө. Бирок негизинен алып келгенде эпидемиологиялык ситуацияны, абалды курчутуп жибербейт деген сөздү айтып атышат. Бирок бул боюнча дагы менин суроом бар, бирок азыр бизге байланышка угарман чыгып калыптыр. Суроосун кабыл алсак. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Саламатсызбы? Сиз түз эфирдесиз, сурооңузду берсеңиз болот. Менде мындай суроо бар болчу да. Могу адамга вирус жуккандан кийин ал адамдын ошо организминде өмүр бою калып калат деген канчалык туура? Рахмат. Адамдын организминде ошол вирус өмүр бою калып калбайт. Организмге кандайдыр бул коронавирус болобу же башка вирус болобу организмге түшкөндөн кийин адамдын иммундук системасы аны изилдеп көрөт. Бул
ол биздин организмибиздеги зат эмес экен, башка жактан келген экен деп анын түзүлүшүн изилдеп бүткөндөн кийин алардын баардыгына иммундук эс тутум деген болот. Ошого баардыгы мындайча айтканда, жөнөкөйлөтүп айтканда бир дискке жазып коет да, мындайча айткандачы, жазып туруп андан кийин ошого каршы бул бизге кереги жок нерсе болсо ага каршы антителалар иштелип чыгат. Антителалар иштелип чыккандан кийин ошол антителалар тигини талкалап жок кылат дагы, тиги вирус организмден чыгып кетет. Бирок организмде ошого каршы антителалар калып калат да. Антителалар дагы көпкө чейин тура берет. Эгерде ошол вирус кайрадан организмге түшпөгөн болсо, организм өзү регулировка кылат да, баягы бул антителалардын бизге кереги барбы жокпу, бирне иш аткарып жатабы же аткарбай жатабы. Аткарбай жаткан болсо акырындан барып туруп азайып кете берет. Мисалы үчүн бир 10 жылдан кийин антителасын лабораториядан текшерип көрсөңөр 0 дегенди көрсөтүшү мүмкүн да. Бирок бул 0 дегенибиз бил ошол вирус кайра жукса кайра ооруй берет деген сөз эмес. Себеби иммундук эс тутум калып калган да. Ошол эле вирус кайра түшкө турган болсо, баягы вирустар көбөйгөнгө чейин эле андан эртерээк антителаларды организм өзү кайра иштеп чыгат дагы, ал оору вирустарды талкалап салат, оору андан кийин пайда болбойт. Кимде антителалары бар болгон болсо, бүгүнкү күндө биз мындай ишеничтүү түрдө айта алабыз, ал киши кайрадан оорубайт. Ошол оорудан ошол антителалары сактайт. Улуу Британияда табылган коронавирустун жаңы түрү мындай көбүн эсе балдарды жабыркатат деп, бирок ошол эле учурда орус адистери жазып чыгып атышат да. Жок, бул жерде толук боюнча могу жаш балдарга өтө коркунучтуу экен, же болбосо жаш балдарды жабыркатат экен деген толук аныктама илимий негиздеп далилденген жок. Болушу мүмкүн деп гана айтып атат да. Азыркы бардык эмелери божомол, гипотеза деп коет, ошондой болушу мүмкүн деп. Себеби жана 10 жаштан 19 жаштар мурдакы баштапкы коронавирустага караганда бир аз көбүрөөктөй байкалып жатат деп гана берди. Бирок негизинен алганда булар деле айтып атат, эпидемиологиялык абалга мындай кескин түрдө өзгөртүп же болбосо мындай начарлатып жиберет деген жыйынтыкты берген жок. Байланышка чыгып калган дагы бир угарманыбыз бар экен, суроосун кабыл алып коюп андан ары уласак. Сиз түз эфирдесиз, саламатсызбы? Сурооңузду берсеңиз болот. Саламатсызбы? Кутман күнүңөр менен. Кутман күнүңүз менен. Мен мына антитела деп атпайбы? Ушул антителаны мисалы үчүн ар бир адам эле барып текшерсе болобу, кантип билсе болот? Ушул организмде антитела барбы, жокпу ооруп бүткөндөн кийинчи? Себеби мына июнь-июль мезгилде бизде массовый эле барып ооруду да. Керкилер доктурга барбагандар деле болду, барган деле болду. Көбүнчө эле мисалы үчүн биздин эң жакшы методу суюктукту ичип эле көбүнчө врачтар эме кылып берди. Домашнийде ар бир стационар лечение кылды. Ушунда мен ойлойм да, бир канча антитела мисалы үчүн образовать этсе, барып текшерсе болобу, кайдан текшерсе, антитела барбы же жокпу деп. Рахмат. Антитела барбы жокпу экендигини бардыгы эле азыр жеке менчик лабораториялардан текшерсе болот. Биз мамлекеттик лабораторияларда биз илимий, биздики мисалы үчүн мен эле өзүм иштеген жерим бул илимий мекеме болгондуктан биз илимий түрдө эле бүт бардык региондордо жасап көрдүк да. Ошондо жанагы айтып кеттим го, жалпы Кыргызстан боюнча алып караганыбызда 30%дан жогорурагы да антителасы бар экен да. Бул дегенибиз эмне? 30% дегенибиз жалпы элдин 30% дан көбүгө бул оору жугуптур. Жуккандан кийин антителасы пайда болот да, жукпаса пайда болбойт. Ошондуктан 2 миллиондон ашык адамга бул оору Кыргызстанда жуккан деп туруп айтсак болот да. Анан жуккан десек ушуну туура эмес эме түшүнүп албасын журналисттер же башка элдер дагы. Жуккан деген бул ооруган деген эмес. Ошол вирус организмге түшкөндөн кийин ал оору эмесиге сөзсүз түрдө эле ооруп калбайт да. Башында деле бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму да Кытайдан чыккан деле айткан эмесиге 20-25% оорубайт экен деп, бул вирус жуккандан кийин. Андан кийин Америкада изилдөө болуп туруп, ал жерде дагы карады. Ал жерде баягы аскер кызматкерлеринин арасында карап көрдү. Эми алар ден соолугу чың, иммунитети да күчтүү, ошолордун 60% ооруган жок да. 60% антителалары бар болгон, бирок бир жолу да жөтөлүп чүчкүргөн эмес. Алар антителаны пайда кылып калды да. Сиз бардык эле жеке менчик лабораторияларга карасаңыз, ошол жерде аныктап берет. Эки түрдүү жыйынтык чыгарып берет. Бирөөсү
IgM дегени бул жаңы жакын арада ушу бир айдын ичинде жугузуп алып туруп ооруган болсо ошол IgM болот. Анан IgM 1,5 ай 2 айдын ичинде жоголуп кетет. IgG дегени бар, алардыкы болсо көпкө сакталып кала берет. Bir 2 жыл 3 жылга чейин ошо IgG ооруган адамдардыкынан организминен чыга берет. Бул деген сөз ушул адам буга каршы антителасы иштелип чыгып калды. Bundan кийин буга жукса оорубайт деген нерсени билдирет. Мына бул жаңы вирус түрүн өзгөртүп жатат. Негизи эле вирустар бир өзгөрүп турууга жөндөмдүү болуп жатпай, анан демек мындай бир дарылоону дагы өзгөртүүгө муктаждык болобу? Анткени азыр мына бизде 4 протокол менен дарылоо жүргүзүлүп жатат. Эми 5 протоколдун иштелип жаткандыгы дагы айтылды эле. Ал өзгөртүлүшү ондан эме көз каранды болот да. Анткени ар кандай көтөрөт атпайбы? Ар кандай түрлөрү болуп атат, бирок ар кандай түрлөрү жана айттым го 12 миңден ашыгы бүгүн аныкталган деп. Бирок бири дагы мындай деген далил берген жок да. Ушул биринчи түрү, экинчи түрү ар кандай ооруну козгойт экен, же болсо оорураак, же болсо жеңилирээк ошол эле симптомдору болгон учурда да андай деген маалымат жок. Бизде бул негизинен клинический протокол ошо өлүмдү азайтуу керек, анан ооруга тезирээк жардам берүү керек да. Ошого кандай кылып жардам берсек жакшы болот. Ошонун эле айланасында жүргүзүлөт да. Эң негизги дарылоодогу багытыбыз бул адамдын иммунитетини, адамдын өзүнүн бул ооруга каршы күчөө мүмкүнчүлүгүн күчөйтөт да. Анан дагы бир нерсени так эле элдерге деле айтып коюшубуз керек. Бүгүнкү күндө дүйнө жүзү боюнча бир дагы ошол вирусту түздөн түз өлтүрө турган дары жок. Дүйнө жүзү боюнча мындан сактай турган вакцина жок. Ошондуктан баягы клиникалык протоколубуз бул ол методикаларын эле кайсы жерде кандай осложнениялер болуп кетип атат, ошол жерлерде өнөкөт болуп кетип атат, мисалы үчүн пневмония болуп кетип атат. Ошондон кантип болтурбай коюшубуз керек, кандай сакташыбыз керек, мисалы үчүн жүрөк оорулардыкыга кандай тактикаларды колдонушубуз керек. Ошол багытта жеңилдетүү, адамдын өзүнө жардам берүүгө багытталган да негизиненчи. Анан кандай упражнениялери бар, башкалар бар, ошолордун баардыгы ошондон келип чыгат да. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму дагы кандай сунуштарды берип атышат? Алар деле айтып атат. Бул бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму дагы бүгүнкү күндө ушу жаңы чыккан түрү мурдакыга караганда оорураак өтөт экен, же болбосо жеңилирээк өтөт экен, же болбосо жалаң жаш балдарга көбүрөөк оорутат экен деген жыйынтыкка келе элек. Саламаттык бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун берген негизги мындай сунуштарлар мурдакы эле сунуштар. Мурдакы эле ошо масканы тагынып жүрүү, жанакы эле аралыкты сактоо, той топурларга бир элдер көп чогулган жерлерде, айрыкча могу жабык имараттардын ичинде, желдетилбеген жерлерде көп чогулуп олтурбоо дегендерди сактап тура бергиле. Бул өзгөрүп кетиши мүмкүн деп атат да. Ал чындыгында да өзгөрүп кетиши мүмкүн. Мисалы үчүн бир мисал келтирип койсок болот. Грипп боюнча да, грипптин дагы бир канча А, Б, С деген түрлөрү бар. Негизинен бизде айланып жүргөн түрлөрчү. Ошондо А түрү мындайча айтканда жок дегенде 2 жылда бир, кээде 1 жылда бир жолу дагы могу толук боюнча өзүнүн касиетин өзгөртүп жиберип атат да. Ошондуктан ага каршы вакцинаны жасаганда дагы жыл сайын баягыдай кайсы түрү жүрүп жатат. Ошого каршы гана эме вакциналарды жасайт да. Бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму фармацевтикалык компанияларга сунушуну берет. Ошо бергенден кийин алар ошого карата жасап чыгарат да. Ошондой болуп кетиши мүмкүн деген коркунуч бар да. Ошонун үчүн эле ушул сунуштарды айтып атат. Бирок бүгүнкү күндө далилденген мондай оор болуп кетет экен, өлүмгө көп алып келет экен дегендей нерсе жок, изилденип атат. Дагы деле изилденип атат да бүгүнкү күндө окумуштуулар тарабынан. Мына вакцина деп калдыңыз, ушу бүгүнкү күндө Россияда дагы эмдөө иштери башталды деп атабыз, ошол эле Америкадагы башталды деп атабыз. Ушу сиз окумуштуу катары, илимпоз катары ушулардын таасирине кандай карап атасыз? Сиздин сөзүңүзгө эле кошулайын, деп атабыз деп атасыңар да. Чындыгында өтө туура айттыңыздар. Массалык маалымат каражаттары эмне үчүн деп атат? Себеби бирөөлөр ушундай деп жатат. Мисалы үчүн Путин айтып атат, бизде баштадык, моундай вакцинаны иштеп чыктык. Байден дагы ошентип айтып атат. И Трамп деле ошентип айтат. Өтө чоң политиктер дагы бул жерде, саясатчылар дагы ошону айтып атат да. Алар эмне үчүн айтып атат? Айтып атканда бир нерсени алар кичине кошпой кетип атат. Азыр дүйнө жүзүндө ушундай бир методика пайда болуп калды. Менин баамымда да бир нерсени
чала айтып коет дагы ошо элдерге мындайча айтканда ыма берип коебу, анан элдер өзү ал жагын ойлоп дагы алат да. Биз могу вакцинацияны моундай кылдырып туруп жасап атабыз, эми моунчасында 60 миң иштеп чыгат экенбиз десе эле элдер иштеп чыгып атат турбуз дегендей келип калат. 60 миң деген бул эмне? 60 деген миң деген нерсе бул жок деген эле нерсе да. Андан кийин жасап атабыз дегенде дагы бир сөздү кошпой коюп атат. Эксперименталдык түрдө элдерден бул вакцинаны сыноо жүргүзүп жатабыз деп атат да. Мына биз дагы эместен элдерге ушуну жеткиликтүү кылып эле мындай бир аз токтолуп айтып кетейин. Дүйнө жүзү боюнча коронавируска каршы 200дөн ашык вакцинанын түрү иштелип чыгып атат бүгүнкү күндө. 200дөн ашык. Ошонун арасында бизде 60 гана баягы клиникалык изилдөө деңгээлиге жетти да. Элестетип көрсөңүздөр, 60 гана. Ошонун 60тан 11 гана 3-чү этапка жетти. Бул дегенибиз, этап дегенибиз эмне? Ошол биринчи вакцинаны иштеп чыгып туруп, андан кийин баягыдай керемиштерге болобу, башка нерселерге болобу жасап туруп келип туруп, анан адамдарга жасаса болот экен. Анан адамга жасагандан кийин адам аны сайган деле жыгылып калбайт бекен. Ошого каршы антитела иштелип чыгат бекен. Иштелип чыккандан кийин ал антитела ошо жаңы вирустан сактайт бекен. Анан канчага чейин сакталып тура алат экен. Ушундай бул анан массалык 3 айдан кийин, 6 айдан кийин же болсо 8 айдан кийин мунун кандайдыр бир организмге таасири болбойт бекен, болсо канча пайыз адамдарда болот экен. Ушундай толгон токой нерселери бар да. Ошондуктан булар али толук моундайча айтканда сыноодон өтө элек. Бир дагы вакцина менин оюм боюнча 2021 жылдын ушу сентябрь, октябрь айларына чейин бир дагы вакцинаны толук сыноодон өткөрүп бүтө албайт. Себеби жөнөкөй эле убакыт жетпейт ага чейинчи. Ошону бардыгына толуктап бүткөнчө. Бүгүнкү күндө бир дагы толук сыноодон өтүп элек да. Ошолорду бүткөндөн кийин аларды алып барып бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмуна берип, мынакей деп аларга айтып, могулардыкына анан бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму бул чындыгында дагы эч кандай зыянсыз экен деп туруп, анан элдерге айтса, бул ушунчалык убакыт кетип калат да. Бизге азыр байланышка чыгып калган угарманыбыз бар. Саламатсызбы? Саламат. Сурооңузду берсеңиз болот. Биринчиден силерге жаңы жылыңар менен келаткан. Рахмат. Силерге узун өмүр тилейм, бактылык болсун. Мына былтыркы декабрдан бери азыркы декабрга чейин бир жыл болуп калды да. Бул коронавирус жана COVID-19 жакшы эле түшүнгөндөй болдук. Кунт коюгабыз жанды сактайды деп. Бирок мага кызыктырганы бул вирустар эмне менен питаться этет? Жана эмнеге көбөйүп атат? Бул жер шарында. Мынчалык көбөйбөйт эле, мурун деле бар экен билесиз. Жүздөгөн жыл мурун эле бар экен. Бирок ошолор өрчүп отуруп, мына бул күтүмдөн космоско учкан жанагы чоң ядролордон Москва, Пекин, Лондон, Париж, мына ушунун баары жалаң түтүндөн ушул COVID-19 мындан бөлөк да вирустарды багып атат көрүнөбүз. Койбосо мынча көбөйбөйт эле да. Ушул эмне менен питаться этет, эмнеге көбөйүп атат? Ушуга кызыгам мен. Ушуга жооп берип коюңузчу, сиз окумуштуу экенсиз. Рахмат сурооңузга. Бүт дүйнө жүзүндө эле окумуштуулардын арасында мындай бир талаш маселе бар да. Вирусту биз жандуулардын арасына кошсокпу же кошпосокпу деген да. Себеби жандуу менен жансыз эмнеси менен айырмаланат. Жансыз нерсе көбөйүүгө жөндөмсүз. Калган нерселер жандуу деп айтканыбыздын баардыгы ошо чөп болобу, гүл болобу же болбосо ошолорда баары жандыкка кирет. Бир клеткалуу микробдор да болсо да аларда мындай чоңоюп барып туруп экиге бөлүнүп кетет дагы көбөйөт да. Бул көбөйүүгө жөндөмдүү нерсени биз жандуу деп аталабыз да. Вирус көбөйүүгө жөндөмсүз. Буну теориялык түрдө алып карасак жансыз нерсе деп айтып койсок болот да. Бул кантип көбөйөт? Көбөйгөндө булар ошол эле бир адамдын организмиге киргенден кийин, ошо клетканын ичиге киргенден кийин, клетканын ичидеги өзүнүн баягыдай функциялары бар да.
мисалы үчүн ошол рибосомдор өздөрүнүн керектүү белокторду иштеп чыгат, ошондой эле нерсе экен деп туруп адашып туруп муну көбөйтүп чыгарып коет. Бүт дүйнөдөгү вирустардын жашоосу ушуну менен сакталып келе жатат да. Бул вирустардыкына эми көп нерсени бизге түшүнүксүз нерселер көп. Илимде деле түшүнүксүз нерселери көп да. Булар ушунчалык кичикей болгондуктан ушунчалык эмесиге көп жөндөмдүү бизге түшүнүксүз нерселери бар да. Мисалы үчүн бир кызык нерсесин айтып койсом болот. Могу кутурманын вирусу. Адамга жуккандан кийин акырындан жүрүп туруп ошо эмесиге мисалы үчүн көбүнчө могу карышкырларда, түлкүлөрдө болот да. Ошол мээсине жеткенден кийин оору башталат. Оору башталгандан кийин 100% өлүш керек. 100% өлүш керек. Ошондо теориялык түрдөн алып караганыбызда бул вирус жок болуп кетиш керек эле да. Бул вирус жок болуп келбей атат миңдеген жылдан беричи. Эмне үчүн? Себеби ошол вирустар чоң макроорганизмди мындайча айтканда зордоп, башка бир өзүнүн жашоосу үчүн шарттарды түзүүгө мажбурлайт да. Мисалы үчүн ошол ооруган түлкү же карышкы же ит болсо башка бирөөнү барып сөзсүз түрдө тиштеш керек. Тиштегенде эмне болот? Тиштегенде ошол вирустар баягы шилекейлер аркылуу экинчи организмге өтөт. Ушуну менен сакталып келе берет да. Могул вирустар мисалы үчүн коронавирустуку же болсо грипптердики болсо эмне кылат? Булардыкыда жөтөлүп атат. Жөтөлгөндө экинчи адамга аба аркылуу жугат да. Ошого бизди мындайча айтканда мажбурлайт, заставить этет да. Мындайча айтканда аны кантип эме бул жолду алар аткарат, ал бизге көбүнчө эле түшүнүксүз. Бул илимде көп нерселер болот да. Эч нерсе менен булар питаться эте албайт. Буларчы өздөрүчө питаться эте албайт. Сырткы айлана чөйрөгө түшкөндө сөзсүз түрдө өлөт. Баягы биз дезинфекциялар колдор менен жуугула деп атпайбызбы? Кандайдыр бир убакытка чейин аз убакытта тирүү туруп калат. Ошол баягы колубуз менен кармап туруп анан кайра эле мурдубузду кармасак же болсо колубузду оозубузга салсак, ошондо гана бул эмесиге организмге кирип кете алат да. Булар эпителийлер аркылуу гана кире алат да. Жөнөкөй өзүн таштап койсоң, бул сөзсүз түрдө өлөт. Себеби ал эч нерсе менен тамактана албайт, сырткы нерселерде жашай албайт да. Клеткада гана жашаган. Бул клеткалар аркылуу гана көбөйүп, тирүү клеткалардын гана ичинде көбөйүп, андан ошону менен моундай өзүнүн циклдерин алып кетип атат да. Анан кийин көпчүлүк эле дагы бир нерсени айтып атат да. Азыр дагы мындайча айтканда азыркы суроо берген аксакалда мындай бир намек берип атпайбы? Пекин, Париж, анан кийин деп турупчу чоң шаарларда атап, ошол жерде илимий борборлор бар да. Ошол жерде кандайдыр бир мындай жасалма жол менен гана ушул болуп кеткен эмеспи, кандайдыр бир лабораториядан чыгып кеткен эмеспи деп. Бүгүнкү күндө бул далилденип чыккан, мурдак эле ошол жарканаттардын изилдеп көргөнүбүздө ошолордун эле организминдеги жашаган вирустан бир аз гана өзгөрүп калган эле вирустар, лабораториялык түрдө жасалган эмес бул. Ошолордон эле адамга жуккандагы, андан кийин адамга жуккандан кийин бир аз өзүнүн касиетин өзгөртүп туруп, анан тез аранын ичинде адамдан адамга таркап кетти да. Бул дагы өтө уникалдуу нерсе. Себеби мунун баягы гендерин изилдеп көргөндө ошол вирустун акыркы түрү качан пайда болгонун аныктаса болот да. Азыр окумуштуулар айтып атат, октябрь, ноябрь, декабрь айларында эле пайда болду деп атат да. Жаңы түрүчү. Анан ошунчалык тездикте Кытай муну 7 январда эле таап койду да. Толук бойдон кайсы гендик эме структураларыны, түзүлүшүнү. Анан 11 январда 7-синде тапты. 11 январда дүйнө жүзүндө ушундай чоң лабораториялар бар. 12 лаборатория бар. Вирустарды карай турганчы, ошолордун бардыгына таркатып берди да. Кытай тарабынан элдер деле мындай эме сүйлөп калышы мүмкүн, эмне үчүн Кытайдан эле чыга берет депчи. Себеби Кытайда илим өтө каттуу өнүккөн, өтө ушундай вирустарды, жаңы оорулар чыгып келе аткандарын тез табат. Мисалы үчүн бизде Кыргызстанда болгондо биз сөзсүз түрдө аны таба албайт элек, билбейт элек да. Көп нерселерде ошо чоң лабораторияларда, мисалы үчүн Америкада кээ бир жактарга барып бекер эле куруп берем деп атпайбы? Ал бекер куруп берем дегени ошол жердеги мамлекет лабораториядан бир оору чыга турган болсо, аныктап, тактап койсо, Америкага жеткенге чейин эле булар бул жөнүндө маалыматы болот да, анан кантип сактанса болот дегендей болот да. Бул
чындыгында алып келип караганда бекердей көрүнүп атат, а чындыгында Американын элини сактаганга багытталган мындай жардам болуп келип атат да. Ошондуктан көп эле мамлекеттер бириге бири жардам берип чоң жакшы лабораториялар курулуп калган да. Азыр дүйнө жүзү боюнча ошондой 12 референс лабораториялар бар. Анын ичинде 2 лаборатория ООН аркылуу бүткүл дүйнөлүк ООН аркылуу экөө турат. Бирөөсү бул эмесиде Россияда, Новосибирск шаарында, экинчиси болсо Атланта шаарында, Америкада. Бул жерде кандайдыр бир вирустар болсо дагы ошону толук бойдон өзүндө сактаганга. Мисалы үчүн жок болуп кеткен азыр бизде оспа турбайбы? Оспалардын вирустары дагы тирүү түрдө сакталып турат. Бирок коопсуздугуну сөзсүз түрдө булар сактайт. Эгер кокус бирдеме болуп, ушундай дүйнө жүзүндө бирдеме болуп кете турган болсо, ошол лабораториялар милдеттүү түрдө бардыгына таркатып, ага каршы кандай иштерди жүргүзүш керек, же болсо баягыдай диагностиканы кандай коюш керек, тест системаларыны же болсо вакциналарны тез аранын ичинде көбөйтүп жасаганга мүмкүнчүлүгү болот да. Жакшы, мына Зурден Шарпевич, дагы бир жагдай ошо коронавирустук инфекция. Коронавирус негизи мында 5-6 жыл өткөндөн кийин мындан дагы жугуштуу мүнөзгө ээ болот деп дагы айтылып атат. Жок, менин эмеси боюнча, сиздин пикириңиз? Пикирим боюнча бул мындан кийинки жылдары жанагы вирустар азыркы күндө мындай деген аракетке барыш керек да, өзү жашап калышынын эмесини айласын көздөсө, жок дегенде адамдардын 10-15-20% таптакыр жукпашка аракет кылыш керек. Буну кандай кылат билбейм. Алардын проблемасы вирустардын. Эгерде бардыгыны бир убакта жугузуп койсо, анда вирустар бүттү. Мындан ары жашай албай калат. Себеби бир маалда бүт дүйнө жүзүндөгү элдерде антителасы бар болуп калат дагы, вирус келип жугат, эч ким аны кабыл албайт, кайра башка бирөөгө таркалбайт, ошентип туруп бул вирус жок болуп кетет. Бирок бүгүнкү күндөгү абалга караганыбызда булар ушул мындан кийин дагы мурдакы азыр бизде грипп, башка оорулар болуп атпайбы көп жылдан сайын. Ар кандай могу сасык тумоолордун бир 20дан ашык түрлөрү бар да, ошо вирустар. Ошолор сыяктуу болуп эле калып калат. Бирок сөзсүз түрдө мунун эмесиге оорусу жеңилирээк түрдө өтөт, өлүмгө алып келүү учуру дагы сөзсүз түрдө азаят. Мисалы үчүн мына эң башында алып келгенде өлүмдүкүнү карап көрдүңөр элеби? Кээ бирлердикиде мисалы үчүн Италияларда 11%, 13%, 16% дегенде цифралар жүрдү эле да. Азыркы күндө эмесиникини карап көргүлө, дүйнө жүзү боюнча өлүмгө алып келүүсү мисалы үчүн дүйнө жүзү боюнча 2,2 түзүп калды да. Кыргызстандыкын деле баягы башында көрдүңөр эле, 3-4 болуп кетти эле. Азыркы күндө Кыргызстандыкы жалпы ооругандардын арасынан каза болгондору 1,10% түзөт да. Бул дагы ошо жалпы жана мен айткан жашоо үчүн күрөшкө болгон вирустун аракетини далилдеп атат да. Бирок баары бир деле ушунча жылга созулат экен деп айтыштын өзү дагы божомолдош дагы кыйын да азыр. Ооба, кыйын. Азыр айтып атпаймынбы? Эгерде бир учурда бардык адамдарда антителасы бар болсо, бул чыгып кетиш керек. Бирок бүгүнкү күндөгү азыркы ситуацияга мындай карап туруп анализ деп көргөнүбүздө, бул эми түбөлүктүү калчуудай болуп сезилип атат да. Калган эле вирустардай болуп, жеңил түрдө болуп туруп, андан бир 2-3 жылдан кийин мүмкүн буга анча деле көңүл деле бурулбай калышы мүмкүн. Ошол эле биз бүгүнкү күндө кеп кылып аткан ошол эле сасык тумоолор сыяктуу болуп, ошол сыяктуу болуп эле. Эпидемиологиялык кырдаал көп факторлорго байланыштуу болот. Анан кийин оорунун катталуу диаграммасы дагы төмөн болуп жатат деп мындай бошоңдоп калуунун өзү дагы туура эмес да. Бул жагдайда сиз адис катары айтсаңыз, жарандар эмнеге көңүл буруп, эмнени эске алышы зарыл? Мен өткөндө да бир айтып кеттим эле, азыркы күндө бир мындай кубулуш болуп атат да. Той топурлар. Биз канчалык айтсак дагы болбой эле тойлорду өткөзүп атат. Той дегенибиз эмне? Той дегенибиз бир кафеге киргизип алып туруп, андан кийин эч ким көрбөсүн, баягыдай эме деп туруп, эшиктерин жаап, сырткы чырактарын өчүрүп, анан ошол желдетпей ошол жерге 500, 300, 500 адамды камап алып туруп, бул жерден вирусту жугузмайынча кетпейсиңер деген таризде. Мисалы үчүн биздин көзүбүзгө ошондой болуп көрүнөт да, эпидемиологдорунчу. Бул жерден бириге бирини катташтырып, ошол жерде шамалдаттырбай, вирус сыртка учуп чыгып кетпесин, адамдарга жуксун дегендей болуп атабы. Бул эми биздин көзүбүзчө айтып атам да, чындыгында адамдар антип ойлобойт. Адамдар антип ойлобойт деңизчи, бирок ошондой шарт түзүп берип атышат да. Ушул шарт өтө кооптуу да бизде.
бизде сөзсүз түрдө баягыдай чоң жаштагылар, мисалы үчүн өзүгө бүгүнкү күнгө чейин баягыдай өзүнү сактап келгендер, башкалар болсо дагы бул вирустар азайып калыптыр деп анан кайра эле тойго бара берүү деген ушул жерден ушул эң негизги биздеги бүгүнкү кооптонууду ушул туудуруп атат да. Анан кийин кээ бирлер бул өкмөттү же болбосо медиктерди деле мондай айыптай берет да, эмне кылып атасыңар, эмнеге көбөйүп атат деп турчу. Биз азыр 100 оорукананы, жаңы оорукананы куруп койсок дагы, өтө катуу аларды дарыласак дагы, бардык жаңы дарынын түрүн тапсак дагы, бул сырттагы оорунун саныга таптакыр таасирин тийгизбейт. Сырттагы оорунун саны адамдардын жүрүм турумудан гана көз караш болот да. Ошолор эле кайрадан эле ошо маскасын тагынып, колдоруну убагында дезинфекциялык каражаттар менен жууп, аралыктарды сактап, той топурларды токтотуп эле туруп, ушундай жүргөн болсо бул жакшы болот эле. Миграциялык процесс дегенибиз дагы бул өтө каттуу таасир этет да. Бүгүнкү күндө биз мисалы үчүн Москвадан бизге келбесин же болбосо ошол Англиядан келбесин деп туруп кое албайбыз да. Андайчы таптакыр бекитип кое албайбыз. Себеби эмне? Мисалы үчүн ошол жактан эле Англиядан бул жакка чыгып аткан болсо, бир адамды мисалы үчүн алып карай турган болсок, ПЦРге текшерип көргөн болсо, ал адамда оорусу башталып элек болсо, таптакыр эле баягыдай симптомдору жок болсо, ал келе берет. Келгенден кийин, бул жерге келгенден кийин 2-3 күндөн кийин дагы эмеси башталып калышы мүмкүн, же болбосо 5-6 күндөн кийин башталып калышы мүмкүн. Жана 14 күнгө чейин деп атпайбызбы, инкубациялык аралыгычы, 14 күн инкубациялык аралыгыбыз деген ошо жуккан күндөн симптомдордун пайда белгилери чыкканга чейинки күндү айтып атабыз да. Ошондой болушу мүмкүн. Бүгүнкү күндө эч кандай бир баягыдай эмесиге мондай жыйынтыкка келип албаш керек да адамдарчы. Кыргызстанда азайып атыптыр, эми эмесиге оору бүткөн окшойт деген жыйынтыкка келбеш керек да. Биз муну көрдүк, майда көрдүк. Бул калп эле окшойт деп туруп бир июлда өтө чоң болду. Андан кийин июлда адамдар кайра өздөрү ишенип туруп, анда дагы жакшы сактады эле. Октябрда кайра сактабай коюп, кайра өтө көп болуп кетти. Ушулардыкыны мисалы үчүн Баткен областына алып карай турган болсок, июлдагыга караганда дагы Баткен областында октябрда көп болуп кетти да. Эми бул жерде баягы биздин илимий изилдөөлөрүбүзгө караганда ошондо Баткендигинде биринчи карап көргөнүбүздө чындыгында деле антителасы бар адамдар аз болчу да. Бул табигый эле көрүнүш болчу да. Кийинки октябрдагы эмелери көбөйүп кетиши да. Ошонун үчүн элдерди дагы бир жолу эле чакырып кетет элем, сөзсүз түрдө медициналык мекемедеги кызматкерлердин айткандарыны сактасаңыздар, штабтын айткандарыны, массалык маалыматтын каражаттары аркылуу берилип жаткан алдын алуу иш-чараларыны баардыгын толук сактап турушуңуздарды суранып кетет элек. Демек, жыйынтыктап айтканда, дүйнө өлкөлөрүндө табылып жаткан вирустун жаңы түрүнөн анчалык деле коркуп, тынчсызданып, дүрбөлөңгө түшүүнүн кажети жок. Бүгүнкү күндө дагы изилденип жатат, иликтенип жатат, бирок ошол эле учурда санитардык эрежелерди, талаптарды так сактоого чакырасыздар. Ооба. Рахмат, урматтуу радио угуучулар, ушуну менен Радио Клиника программасы соңуна чыкты. Биз жогоруда сөз кылгандай, коронавирустун дүйнө башка мамлекеттерде табылып жаткан жаңы түрү деги эле вирустар тууралуу сөз кылдык. Бүгүн студиябызга келип маек куруп берди вирустук инфекцияларды көзөмөлдөө боюнча Республикалык илимий практикалык борбордун директору, медицина илимдеринин доктору Зуридин Нурматов. Сизге ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу радио угуучулар, сак саламатта болуңуздар. Бардык эрежелерди так сактоого биз дагы чакырабыз.